Анан өткөн Жогорку Кеңештин жыйынында өзүңүз болдуңуз. Акылбек Үсөнбекович сизге тапшырма берди эле, ушул Талас областында эки мектепти барып көрүп келиш боюнча. Ошого барып келдиңизби? Мен ал жер быйыл бүтөт, сүрөттөрү баардыгы бар, сизге жөнөтүп коеюн. Быйыл сөзсүз бүтөт, ал бүтүп эле калган мектеп. Жок, мен аны билем, Мырзабек Жапаркулович, аны билем. Аны мынакей Акылбек Үсөнбекович жаңы жылда киргизем деген, балдарды жаңы жылда, мына балдарды, окуучуларды киргизип ишке беребиз деди эле. Жок, мына жаңы жыл деп айтканда, өткөндө баягы бюджетти кабыл алып атканда, анан ошон үчүн сизге тапшырма берди. Ал жерде 95% бүтүп калган. Мына мен бүгүн балбалды угуп атам, баардык партасына чейин баардыгын оборудовать этип коюптур, бирок бербей атат, анткени удорожаниянын коэффициентин төлөбөй коет деген мааниде бербей атат. Ушундай эле маселе Нанаев орто мектебинде. Ошону бир өзүңүз караңызчы, эртерээк бир айда чечели ушул маселени. Ал жакты абдан жакшы билем. Болду, ишиңизге ийгилик. Рахмат.